Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, көк бөрү сүйүүчүлөр! Ошентип, мынабул Наманганда, деңиз тулпарында болуп жаткан аламан улакта оюн талаасынан Улукбек Галерия Хажакабыздын аттарын жолугуштуруп калдык. Тилла Куш, Золотой Олигарх, Галерия, Десант деген аттары, мына өзүбүздүн Улукбек акабыздын, Галериянын аттары оюн талаасына даярданып жатат. Машалла, ооматтарын берсин, аттардын жалы бош кайтпасын, палбандар жыгылбасын. Улукбек Галерия Хажакабыздын аттары, Байыш палбан чапкан мына Тилла Куш, Золотой деген аттар. Машалла, айдаңыздар, ооматын берсин, айдаңыздар, палбандар. Машалла, машалла, Тилла Куш ооматын берсин. Eng asosiy qarorni aytadigan inson. Эң күчтүү көк бөрүнүн күйөрманы Улукбек ака. Bilan birgalikda biz ishlaymiz. Орто Азияда каерде чоң улак болсо, калбай барат. Эң күчтүү, эң күчтүү саяпкер, эң күчтүү күйөрман. Dronlar uchadi, xudo xohlasa, dronlar bilan Урматтуу көрүүчүлөр, uloqni. Улукбек акабызды дагы жолуктуруп калдык. Аттары келди, оюн талаасында жүрөт. Mana Rojin aka bilan Tilla Qushni ko'rdik, Tilla Qush. Золотой ду. Кайсы аттар? Halol yoki Олигарх, Галерия, Десант бар аттар, беш ат алып келиптир. Sizlarga havola qilamiz. Shunday ekan, do'stlar.